egemende bolganıbızga keyinki jıl 30 jıl tolat. Biz 15 союздук мамлекет таркагандан кийин көп проблемалуу маселелер менен мына өзүнчө мамлекет болдук. Ошонун ичинде эң оор маселе чек ара маселеси. Өзбекстан менен 85% кол койдук. Азыр активдүү иштер жүрүп атат. 10% бүттү азыр, 5% калды талаш жерлер. Азыр иштеп атабыз. İşteп эки жактан иштеп атабыз. Тезирээк бүтүрөлү деп эки жактан кызыктарыбыз мына кетип атат. Тайкстан боюнча 2 жыл токтоп калган 16-17 жылдары. Чегара боюнча жылган эмес, токтоп калган, эч нерсе болбой. Да сүйлөштө болгон эмес. Мына 18 жылы баштадык медицинада да жолуктум. Жолуккан жерде урматтуу Тайкстан президенти Эмомали Шарипов менен мына сүйлөшүп атабыз. Ал деле каалап атат. Бирок оорчулуп атат. Эми эки мамлекеттен бир ойго келмейинче бул чегара кыйын экен да. Мына мен айтып атам, биз даярбыз деп. Биз даярбыз. Мына мен чегара менен иштеп атам, балдар менен жолугуп атам. Кайыр кандай чечиш керек, эл менен сүйлөшүп бүтүргөнгө биз даярбыз. Аларды айтып атабыз, биз даярбыз деп. Бирок кээде кызыкканды калтырып атабыз да. Мына 29 жыл болду. Бүтө элек да Тайкстан менен. Мына мен бүтүрөйүн деп атам. Эми буга да убакыт керек экен да. Анан чегараны чечүүнүн үч эле жолу бар, матаган туугандарым. Биринчиси, мына 29 жыл илең салаң болуп, муну эртең эмне болотунан көрөбүз деп коюп атып, мына чечилбей келди да. Мына мени мөөрөтмө келди. Эми чечишим керек. Илең салаң болуп калтырганга болбойт муну. Мындай кетсе Кудай сактасын. Мына бир жерде чегарада бирөө чыгып атса, мен түнмө уктабайм мисалы. Өткөндө Аксайда болду, Көктөштө болду, баягында Максатта болду. Түнмө уктаган жокмун. Ар жарым саат звонок, 15 звонок ийнеде отурганда отурасың. Силер да ошондойсуңар да, чегарада отургандар. Кудай сактасын. Экинчиси, бул күч колдонуу жолу. Ким күчтүү салат? Кимин армиясы күчтүү болсо, даяр болсо, ошол жерди басып алат. Ал жерде бир гана армия калат, ошол жерде эки жактан тең. Элдин баары көчөт, кетет. Эгерде мына бир эле жерге, бир эле ошол айылга тиешеси болсо мейли. Ал мамлекет менен кабылыш басталгандан кийин бүт чегара боюнча басталат. Бүт чегара. Мына тагысы 970 километрибизби? Бир эле жер болбойт. Бардык эл көчөт. А бул экономикага чоң зыян. Бардык үчүн турат аны. Электрик агай туугандар, силер чегарада жашап туруп, бул тынчтыктын баасын абдан жакшы билесиңер да. Бул жол бизге болбойт. Эч качан болбойт. Үчүнчү жол бул биз коңшулар менен макулда сүйлөшүү жолу, мыйзамдуу жолу, түбөлүктүү бүтүрө турган жол менен кетишибиз керек. Бул маселе абдан көп убакыт талап кылат, чыдам кайлык сабыр талап кылат. Ал тарапта, бул тараптагы айткан маселени ортого коюп алып, эл менен сүйлөшүп чече турган жолу бул. Мына азыр кандай болуп атат? Кээде баткендеки эл чечпей эле, кээде булар колдоп атса, Бишкекте отуруп алып, баткенди көрбөгөн, баткенди келбеген адамды отуруп алып туруп ошол жерде кыйкырып бакырып атышат. Ал чегараны ошол жердеки айылдагы эл, ошол жердеки эл, кийин балдарына ошол жерди мураска калтыра турган эл чечиш керек. А чегараны бул бир эле армия бул чегарасы эле кармап тура албайт. Ал жерде эл болсо чегара сакталат. Ошон үчүн ошол жердеки элге чегараны сүйлөшүү жолу менен чечип берсек, анан кийин ошондой маселенин баары чечилет. Ошондуктан урматтуу Баткенд агай туугандар, мага ишениңиздер. Мына бир нерсе болсо силерге келип тийип атат. Президент катары келип мага тийип атат. Мен жооптумун да. Эшелегенде баарына жооптумун. Ошон үчүн бул маселени баягы Бишкекте отуруп алып жылуу квартирада WhatsApp менен анан кийин Facebookта отуруп алып интернет аркылуу ар кандай чагымчылдык роликтер чыгарып атканда ишенбей, мына бизге жергиликтүү бийликке ушул жердеки мына биздин чегарачылар бар, ушул жерде иштеп аткан силер менен иштеп аткан жергиликтүү бийлик бар, алар менен чогуу иштегиле. Биз шартты түзөбүз, сөз түзөбүз. Мына быйыл дагы шайлоо жылы билесиздер. Шайлоо жылында баардыгы чыгат. Асманда аккан айды алып бербейт, калган баарын алып берет. Элге жагам деп туруп баардык болгон нерсени баарын кошуп айтат, сүйлөйт, дейт. Бул эми саясат болуп келген болот. Ошон үчүн кызуу кандуу калдырбай чегара маселеси боюнча чогуу барз аракет кылалы. Иш алдыга кичине жылды. Сүйлөшүү болуп жатат азыр. Өткөндө сүйлөштүк, тынбай сүйлөшүп атам мен дагы. Маселенин баардыгы тең. Ошол жергиликтүү эл кимге тиешеси болсо,
Oşul ayılda kelimenin çekirdeki o şehirdeki tuğandarımın sülüşü olayın çeşilet. Sileme sülüşmeyince mesele çeşilveydi. O sonun için ümitsiz bu şeytan işi değil. Şeytan kaldırmayı akıldaşıp sülüşüp bu meseleni savurluk bile çeşilveydi.